Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге 105-сериядагы беш кабаттуу үйдүн бешинчи этажынан сатылуучу бир бөлмөлүү квартира таап койдум. Бул квартиранын баасы жана ошондой эле жайгашкан жер баардыгыңыздарга жагат болгону 41 000 долларга бааланып жатат. Мектеп, садиктин жанында жайгашкан, 200 метр жакындыкта мектеп бар, садик бар. Эч кандай чоң трассага чыкпастан балдарыңыздар мектеп, садикке барып келсе болот. Авиагородокто жайгашкан 105-сериядагы үйдүн бешинчи этажында сатылуучу квартирабыз бар, 41 000 долларга бааланып жатат. Мына ушундай чоң, сонун, просторный бир бөлмөлүү квартира. Сатылуучу квартирабыз Авиагородоктогу 17-домдо жайгашкан, 105-серия, бешинчи этаж, 17-дом. Мектеп, садик бул тарапта 200 метр жакындыкта жайгашкан. Ал эми башкы трассага мына жерден ушул жол менен болгону, туугандар, 100 метр жакындыкта трасса. Ошондон кирип келгенде эле биринчи 17-домдо сатылуучу квартирабыз бар. Унаа токтотуучу жайлары да кеңири, жаш балдар ойночу аянтчасы менен сонун, салкын, тынч, мындай айтканда, коопсуз райондо жашайм десеңиздер, мына ушул батирди сиздерге сунуштаймын, жетишип алып калыңыздар. Туугандар, 105-серия, бир бөлмөлүү квартира, бешинчи этажда жайгашкан. Чоң залы, бул жакта санузел, бул тарапта кухнясы менен узун ушундай г формасында коридору бар экен. Эшиктен бисмилла деп кирип келгенде техпаспорту бар, ипотекага деле алсаңыздар болот, достор. Бир бөлмөлүү квартира, мектеп, садиктин жанында жайгашкан, отопление, газ баардыгы центральный, чоң лоджиясы менен. Мен турган жер ушундай просторный зал. А бул жака келе турган болсок, мына жакта мектеп, садик жанында, 200 метр жакындыкта, мына трассага чыкпастан эле барсаңыздар болот. Ошол эң безопасный, эң жакшы жерден бир бөлмөлүү квартира сатууга чыкты. Коридордон жүрүп келсеңиздер, бул тарапта мына санузел жайгашкан, унитаз, кир машина, андан кийин ваннасы, аристон баардыгы иштейт. Келип буюрса жашай бересиздер. Бул жакта ушундай кладовка, шкафтары бар экен, мына үстүндө дагы бирөө бар. Кухняга келе турган болсок, туугандар, баардык батарейкалар ушундай жаңы батарейкага алмашкан. Андан кийин мына мектеп көрүнүп турат, айнектер пластик, газ келген. Баасы 41 000 доллар, техпаспорту бар, ипотекага деле алып беребиз. Туугандар, кимге кызык болсо, ээсинин номерин калтырдым, ошол номерге чалып, ушул сонун бир бөлмөлүү квартиранын ээси болуп калыңыздар.